Kurmattu kestiştir. Gönül burganlarına rahmat. Çok. Kurmattu kestiştir. Gönül burganlarına rahmat. Nazarınızda site platforma funksiyaları tolığı menen bitelek. Birok gelecekte bu yerden okuçuların tizmesini tolıktap, bağların koyup tursak bolot. Jana mugalimderdin jiyinin ötkürsök da bolot. Sen bizge tarınba Tamiris. Sen uşul üçün bizde çoğul tutasın mı? Degele uşunun bizge gereği var mı? Canım Mırzayla. Emine gereği var eken biz düşüngün jokpuz. Birok mektepke uşunday sayt gerek de. Biz bul jaktan baalardı koyup durmakpız, okuçular menen sülöşmökpüz. Gerek bolsa çoğul şat körüp tursak bolot. Jasalgan arzan эле болот. Сайтта жок окуучуларга баа кое албай. Анан алар менен сүйлөшө албай калат экенбиз да ошондой, э? Алар менен сайттан сүйлөшкөнүм гана жетишпей жатат эле. Сен бизге таарынба. Албетте сенин аракетчилдигиңди биз сыйлайбыз, урматтайбыз. Бирок сен көргөзгөн акча бизде жок. Ой, биз борго акча таба албай атабыз, Тамирис. А сен кап каяктагы бир сайтты ойлоп тапсың. Асмандабай жерге түшчү. Мен айтар сөзүмдү айтып бүттүм, бүттү уш менен. Бул маселеге экинчи кайрылбайбыз. Жок, кепегерде акча да болсо, келгиле анда проект жазалы, демөөрчү издейли. Мен ишенем, бизге жардам табылат. Мен Европадагы тааныштарыма кайрылсам болот. Мен айтар сөзүмдү айтып бүттүм, Тамирис. Жаңы мырзаевна. Жок, сен мени угуп атасыңбы? Ошол эми биз чет жерликтерден акча сураганыбыз жетишпей атат эле. А эгер борборго акча сурап жүрөт деген сөз жетсе эмне болот, ия? Кудай сактасын, токтотчу. Кан басымда жогорулап кетти окшойт жалаң ушу сен азабыңан. Таблеткаңыздар барбы? Менде бар. Тамирис. Сен эми таарынба? Азамасың аябай жакшы даярдандысың. Рахмат. Эми таталдаштырып жибергенде чындыгында жаштар жакшы көрөт эмессиңерби? Макул эми. Аны коюп андан көрө бул үтүгүмдү карап бересиңби? Сынып калган окшойт, такыр иштебей жатат. Үтүгүңөрдү өз оруңда кылып Замира Камаловна. Үйгөбү? Жумуштан чыгып кеттим. Эмнеге чыгып кеттиң? Башка жумуш таптыңбы? Мен бул караңгылыктын арасында бир да секунд калбайм. Проектке бир ай убактымды короттум. А тигиниси үтүгүн сунат. Мээси жок кемпирлер. Мен шаарга кетем. Ойлом ойтурп иш кыла бересиң да. Атаны таптырсың. Атам деле ушундай болчу. Бир нерсе аныкындай болбосо, элдин баары менен урушуп кетчү. Алма сабагынан алыстабайт дегендей. Эми эмне кыласың? Жумуш издеш керек. Айти курстарын ачам. Сен асырсан албай эле кой, бир айласын табам. Айти курстар. Айти курстарына ким келет сен? Биринчиден эч ким келбейт. Эч ким келүүсүн да кереги жок. Менин курстарым онлайн болот. Ага Бишкектен, Алматыдан жазылып окушса болот. Экинчиден мектепте мен онлайн платформамда ишим колдогон жок. Бул айылда убакыт токтоп калгандай. Баары тең эски заман менен жашашат экен.
Азыр деген алдыга умтулуш керек. Всем привет. Так, меня слышно? Отлично. Меня зовут Тамирис. Сегодня у нас первая лекция по информационным технологиям. Курс үчүн биринчи акчаларымды алдым. Куттуктайм. Не болду? Мектеп жабылды. Эпидемиологиялык абал өтө курч болуп турган Бишкек шаарына аймактарда 100 жакын ыктыярчы дарыгерлер келет. Алардын баары медицина кызматкерлери жетишпеген ооруканаларга бөлүштүрүлөт. Бир бөлүгү 118 кеңеш берүү кызматынын ишине тартылат. Ак халаттандар кайда жөнөтүлгөнүнө карабастан кошумча айлык акы жатакана менен камсыз болот. Алло, Бахтияр, саламатсыңбы? Жаңыл мырзаевна. Оқу жылдың аяғына чейін? Аралықтан іштей тұрған болдық. Пандемияға байланышты. Ақша қаражаты қысқарып. Сені жұмыстан бос отуға арғасыз. Алло, Жаңыл мырзаевна, мен не қылсам керек? Есіңер орнына ба? Түй етті. Не болды? Мен жұмыстан шығарып салды. Емі барыз, дис. Дистанционно? Дистанционно істейткенбіз. Түсінікті. Емі сайталарға сөзсіз керек. Тамирис, кечки тамакка эмне жейбиз? Кайра, кеч экенби? Уксан, үй жумуштарын бөлүштүрүп койдуңбу? Мен жалгыз жетишпей калып атам, чарчап. Үй жумуштарын дайым сен кылчу элең го? Эмнеге мен кылышым керек? Анын үстүнөн менин убактым да жок. Оготам. Жаңыл мырзаевна. Эмне мунча кеч чалып? Сага эмне болду? Мектептин сайтын жакшылап өзгөртүп койдум. Көрсөңүз. Ой, Тамирис ай. Сен мындай такыр айтканды түшүнбөйт экенсиң. Сен бизди мектепте иштебейсиң. Ой, токтотчу чалганыңды. Жетишет, болду. Андан кийин чалба. Алло. Алло, саламатсызбы. Бул мен Тамирис, мурунку кесиптешимиз. Саламатчылык, Тамирис. Мектепке атайын сайт платформа ойлоп чыккам. Ал жерден мугалимдер менен окуучулар кирип колдоно алышат.
Eğer de makul bolsoñuz, barıp körsötüp bermek mi? Mümkün bolbay kalat ko. Ноутбугум бузулуп калган. Ооба, аябай кыйналып атабыз. Интернет жок. Ой, Тамирис, мен аныңды түшүнгөн жокмун ай. Алло. Бу мен, Тамирис. Азыр келем. Geldin be. Geldik. İçeri alayım. Uşul jerden saytka kiribiz. Bu sayt platforma. Азыр окуучулардын баары киргенден кийин сабакты баштай берсеңиздер болот. Бул жерден баары көрүнүп турат. Ооба. Мана бул менин личный кабинетимде, э? Бул жерде личный кабинетиңиз. Бул астынан балдарга тапшырмаларды жиберип турсаңыз болот. Жана алардан келген тапшырманы текшерип турсаңыз болот. Жакшы. Мынакей, бул жактан такыр тарап кеткен. Жүрүңүз, бул жактан көрөлүчү. Rast bulmadı. Em yüktü günde garap bir vesim be. Bak o. Алло, саламатсыз ба? Бул мен Тамирис. Сиз азыр сайттан карадым, жоксуз го? Тамирис. Балдар кошула элек көбүнчөсү. Көбүндө телефон менен интернет жок. Алло, Жаңы Мырзаевна. Сайтыбыздын иши жакшы болбой калды. Балдардын көбүнчөсүндө телефон анан интернет жок экен. Ай, Тамирис. Мен сага башында эле айтпадым беле. Мындай улууларды угуш керекти. Жаңы Мырзаевна, бул көйгөйдү чечиш керек. Тапшырманы кагазга жазып, балдардын үйлөрүнө жеткириш керек. Аларга жолукпай эле сырттан таштап кетсек болот. Сен такырында айтканыңан кайтпаган Нет, такого у нас не найдешь. Это тебе надо в город ехать. Там, может быть, есть. А вы не поедете в ближайшее время? Не,
У нас из-за вируса сами сюда товар привозят. Ясно. Ладно, до свидания. До свидания. Алды пайдасы жок машыгым менен телевизор таштап. Үй жумуштарына жардам берсең болот кичине. Эмне дейсиң? Эмнеси түшүнүксүз Бактияр? Үйдө жалгыз мен иштеп атам. Үй жумуштарына жетишпей атам, бөлүшүп алалы. Тамакты да мен жасайм, дүкөнгө да мен барам. Карантин бүтсүн, жумуш табам. Сен кандай жумушта иштесең дагы баары бир аз табасың. Кел андан көрө мындай сүйлөшөлүчү. Кимдин жумушу жакшы болсо ошол иштесин. А бирөөсү үйдөгү жумуштарды кылалы. Сенде акылдуу болбогонума күнөөлүү эмесмин да. Той кызы бердиң. Эми мындан кийин ушундай сабак өтөбүз. Бири-бириңерге жакындабагыла, маскаңарды чечпегиле. What's your name? Айназ Эрмек. Азамат. What's your name? My name is Бекбол. Азамат Бекбол. What's your name? My name is Ислам. Ислам. Азамат. Да? Алло, Жан Мурзаевна Бекен. Биринчи ата Эрмектин чоң атасымын. Жакшы турасызбы? Ден соолугуңуз жакшыбы? Кудайга шүгүр, жакшы. Өзүңөр кандайсыңар? Эрмек кандай? Бизде баары жакшы. Карантин башында аралыктан окуганда эч ким окубай аткан. Бирок азыр сиздин демилгениңиз менен баары өз огуна түшүп калды. Сизге ыраазычылык айтайын дегенбиз. Макул анда, жакшы тургула. Силер үй тапшырма болот, белгиленде тыныгуу жасайт, э? Сабагыбыз бүттү. Азыр бат-баттан жыйналып, үйүңөргө барыла макулбу? Келгиле бат-баттан. Жан калып каласыңар.
Кекең ысып кетип тур го. Өзүм аяк начар сезип. Чирип. Ма жакын жолу эле ойчу. Дары ичтиңби? Азыр 1-2 саатта жакшы болуп калышым керек. Бары ыраас бул. Кандайсың? Кандай болуп калдың? Анча жакшы эмес. Башым ооруп чыкты. Мен азыр дары, тамак алып келейин. Айтмакчы. Акча албай калды. Тет жактарысың? Бир аз бар болчу. Кийинки курска окугандардан чоо болмок. Мен балдарга алыс жарнама кетирбей алып турмун. Силерге эмне керек? Сабакка келдик. Сабак болбойт. Мугалимдер ооруп атат. 2 жумадан кийин келгиле. Саламатсызбы, Жаңыл мырзайымна? Саламатчылык. Тамирис ооруп калды. Эй. Сизден жумуш сурайын деп келдим эле. Мектептен тышкары жумуш болсо деле иштей берем.
Тамирисе ооруп калды беч? Оо. Төшөктөн тура элек. Мен кое айланай. Кичине жардам болсун. Эжей сайып кетсин. Тезирек сакайып кетсин. Салам айтып кой айланай. Чоң рахмат. Аяк койса айтып коем силерге. Тамирис, жата тур. Азыр даярдап берем. Сенин окуучуларың алып келди. Билесиздерби? Өтө оор мезгил болду. Дагы деле ал начар. Сиздер түшүнбөп турмун. Өзгөрүүлөрдү каалабайт деп ойлогом. Кыйын кырдаал баарыбызды сынады. Көз караштарыбызды өзгөрттү. Анан эгерде мүмкүн болсо мен мектепке кайра келсемби дегем. Мен сени кайра ала албайм, Тамирис. Сенин ордуң бош эмес. Бирок менде бир сунуш бар. Эгерде сен кабыл алсаң. Мен эми уактым дагы келип калды дегендей жакында пенсияга дагы кетейин деп атам. А сен азаматсың. Бүгүнкү күндүн талабына ылайык тез, анан ыкчам ой жүгүртө аласың, иштей аласың, жашсың. Мен бул орунга сени көрүп жатам. Сени алып кете алат деп мен ишенип турам, Тамирис. Эми эртерээк эле келе бер. Силер кандай дейсиңер? Туура эле? Туура, туура. Жардам берейинби? Ой, рахмат айланай. Кана, Тамирис. Бияка өт. Мен сени дагы бир жолу чын жүрөгүмөн куттуктайм. Ал эми буз болсо, сага менден кичинекей белек. Ушул мектептин жумушун мыкталып кетет деп мен сага ишенем, садагасы. Ишиңде ийгилик болсун. Жакшы бала кой. Жакшы барыңыз.